Кейишке киргенде элик сундуң алгара, эликтей буту сойлоп, өрө таяна бергенде, алакеңдин сарала жалгырыгы жайлап, ылдый жерге киргенде эр кочанын караты узап кетти закымдап, өрө таяна түшкенде жебичүүдей жакындап, Алмамбеттин сарала кирип бара такымдап, кулдай бетин көргөзбө, эки тулпар бара келип, буудай мойнун бурашып, бута бою жубан келсе, буйдалбастан чурады, кат катынан кара жер каңтарылып кулады, туяк жерде чыркырап, өзүн көргөн чоңдан кан төбөлөрдө чыркырап, аябаган билмиш гүл тууп кетип орутуп, айталадан албаң шер кууп кетип баратат, адыл күдүр белести таштап кетип баратат, бир дүмекти эр албаң баштап кетип баратат, кудай салса жазайыл көргөнү кетип баратат, чынмын жандың алдага, кудай үчүн, журт үчүн алекең бергени кетип баратат, аябаган чоң мүшкүл тууп кетип баратат, ошол кезде кан албаң астыга салып калчана кууп кетип баратат, атаңдын көрү дүнүйө көдөдө бар көбү бай, айланайын бир кыздай, жер жасаган ушундай, а жерде томуктай болгон тоо жок, толкунчалык коо жок, бурсун тийген чийин жок, суусун кууган ийин жок, чымчык жери чөбү жок, чипетим жерде суусу жок, куу жүрсө кулага такыр күйгөн чөл эле, кудай урган жер эле, жан баспастын чөлү ошол, дыңшат ала дер эле, мыкты кыйын атчанга 40 күнчүлүк чөл эле, топурак тоодай жыйылган, күндө жүргөн кишинин күн ырысы кыйылган, күндө жолу тыйылган, басып жүргөн көнүктүн тизиден буту кыйылган, ушундай шоргон курунган, мээ кайнаган чөл эле, жан баспаган жер эле, казгалдак узса карыккан, кара карга сабаса канаты чөлдөп талыккан, атаңдын көрү дүнүйө куркулдап кузгун өтпөгөн, таз караң узса так жатып таамай учуп кетпеген, мээ кайнаган чөл эле, кумга койсо казаны куркурай чыга кайнаган, эт бышымы болгуча түзөр суусу калбаган, жол жолоочу макулук өлүмгө жолун байлаган, суусатпай шору кайнаган, эки көзү жайнаган, мээ кайнаган чөл ысык, богжуттанган чын сасык, жан баспастын жер эле, ит өлбөстүн таласы, 40 күнчүлүк чөл эле, ошо чөлгө барганда, курмай жерге киргенде, мына ошондо жанакы келишкен илсе келелбес кең көкүрөк сарала эми чуркап жетерде, кан Коңурбай батырды жандап атып сарала жана чуркап өтөрдө, жалынганы бир кудай, тирүүлүктө жыйган бер, өлсөң кудай ыйман бер, итти кудай бергин деп, өзүң көргөн долу үртүү көзү ойноду, каалгадай кашка тиш, кабылан албаң шер түрөң бөлө бөлө чайнады, кырараканын бети деп, жүрөктүн таабай чети деп, өпкөсүнүн өзү деп, өлчөлүү жердин кези деп, ушул жерге муштасаң, бир жагына кудайым бербегилик албаса туурула турган кези деп, капырды бузган шер кылдың, телегейден тең кылдың, акка мойнун бурдум деп, журт үчүн кызмат кылдым деп, эми жаман менен жакшылык өлүмгө мойнун сундум деп, өзүң көргөн алакең шамдагайы болжолсуз уйгуй мылчак сарада токуп келген эмеспи, уйбу дуйбу дубана алекең окуп келген эмеспи, ошол кезде бир эки ички сырын душмандын билип келген эмеспи, чет бетинде турганда өзүң көргөн алекең бетиндеги алтын так минип келген эмеспи, Коңурбай менен кармашып, сырын билип, сыр тартып жүрүп келген эмеспи, өзүң көргөн Алмамбет шамдагай болжолсуз өлчөлүү жерди туштады, кебез белбегеге тик. Кетилдин каны чочкону кебескен орондо уңгусу болот учугуч мумакүлдү сырнайза бура кармап сабылып, жаратканга жалынып, алекең шак дегизе муштады. Алмамбет айзаң урганда каламанды баштады, чоң караттан калды, алекенин урбай кулап кете таштады. Калчанын иэнинен арт кетип, үзеңгиден бут кетти, көзү кетип алактап, буту кетип салактап, арт жагынан алекең Алмамбет сарала менен түзүлтүп сүрүп чыгып келатат. Алгаранын аягы жак муну ошондон кер минип чыгып келатат, өтө көзүң алмаңдын жайнап чыгып келатат, зырдан жүнү кырандын кармап чыгып келатат, аябага мүшкүлдү салалбай чыгып келатат, түбөтектен калчана ала албай чыгып келатат, этеги тийсе колуна асмандан түшкөн алты курч кайрынан кабылган Индиянын чөлүнөн асмандан түшүп табылган кылычтын кыңгай мыктысу маназ алган сулпукор Бакайгандын окума ажубойдун началбас Алмамбеттин кыл болот, чубак алган жой болот, кылычтын кыңгай аягы эр сыргактын нар кезген алты болот курчосол ааламды буйгулган айланайын биреке аманатжандын жолдошу аябага мүлк ошол шүберге койсо өрт кеткен, шилтегени мөрт кеткен, кыйкырып кындан чыгарса биз өрттөнүп кызарган, кыякты жоого чапканда 40 кулачтай узарган, канга мыктап тойбосо кайрылып кынга жүрбеген, кындан чыкса жөнө эле кан төкпөй куру жүрбеген. Ошол кезде жойкума Алмамбет кармап ала албай, өзүн көргөн калчанын бир эсебин таба албай, алакең кетип баратат. Муну ошондо Коңурбай аткасынчы эң билгич Айжакеден Актугул өзү жоолун айласын ашкере минген Бактугул ажайыптан окулган каканчыга Чатыргул бүтпөзүнгө батырдын өзүн көргөн Коңурбай аткасынчы эң билгич арт жагына караса, Айсарала булданын оңбой калган кез экен, астындагы сарада болбой калган кез экен. 70 күнү жыл кайдап түзөңдөн отто чалбаптыр, курсагында жаны бар тутам чөбү калбаптыр, атаңдын гүлү сарала колоттон суусун чалбаптыр. Ошол кезде бир эки каны калган койлоп, ичегин карасаң кыл сыяктуу чоюлуп, тирүүдө жүрчү караган көдөнүнө коюлуп, ийербендей белестин ашпай турду сарала. Бамүшкүл жерге барганда төрт туягын кара жердин кумунан тартпай турду сарала. Анекең калмагына барды далы жолуктуган алма балыга темир аркан торуна кез келтирди менен кудай тежиктин эле мүшкүл катылганы келиппин тажаалдын кара тобуна деп, ошондон эле кемчимин эле жандан түңүлдү. Ошо күнү куу жалганчы дүнүйең алдамчысы билинди, эр белести ашпай турду сарала, төрт туягын кыра жер тартпай турду сарала. Асмандан алдан үңгүнү бүркөлүп, алакеңдин башына 60 мүшкүл бир келди, кабырга сөөк сөгүлүп, көзүнөн өлүм көрүндү, көңүл санга бөлүндү. Муну ошондо сарала баспай жүрбөй турганын так ошондо көрүндү, кебез бербей кең өтүп, кесилдин каны коңурбай күңгүрөнүп күлөнүп, күпүлдөп чочко сүйлөнүп, алар аскар тоодай түрүлөнүп. Муну ошондо калчагул эр белести алгыра менен аргытып ашып чыкты Коңурбай, адам баспас кара зоо басып чыкты Коңурбай. Мүшкүлдүн баары жоголуп, кайран калчаң оңолуп, алтын таман үзөңгү айкырып салды эле алгаранын акканкы калчагул кайра минип алды. Эми карап отурсаң, чиймек болду сызыкту, кылмак болду кызыкту, ырматмак болду жараны. Бир Алмамбет байкуска салмак эле барды баглануу. Муну ошондо Коңурбай бадананы чойгулап, алдындагы алгара айбалтанын сырт менен. Моюн этке койгулмак, берендиги, шердиги арткан экен Коңурбай. Ат жагынан күүленип тарткан экен Коңурбай. Үңгүрү чугудай удеми сарала кирбей турганда, уңгусу болот учугуз, мүмөкүлдүү көк найза, бел териси бек найза, чымын тийсе чыңк эткен, кыча тийсе күйленген, кокусунан жан тийсе күңгүренип сүйленген эр калчанын көк найза, калчанын кудай урдеми, колундагы доолбас дүпүндөтүп урдеми, кебез белбөө кеңөтүп кечилдин колу Коңурбай, алекеңди карата көк найзанын сүндеми, калчанын кудай урдеми, кайра талкассын жайың, көргөнү келген экенсиң, качкын кул менин колуман өлгөнү келген экенсиң, кырчоосун кылдан эштирген, бүтүн жерин бурутка кырымдатып кестирген, каканчыдан качкан ит, казынаны чачкан ит, антырууду 1-2, тузу бөлөк туз арам, туураланган доңузду кагамын сенин түрүңдү, кетиремин жиниңди, атаңдын күрү дүнүйө, чакырчы Манас бириңди, берениң жок, бериң жок, берем Манас шериң жок, көргөнү келген экенсиң, бежайым менин колумдан өлгөнү келген экенсиң, чекенежинин кагамын, эсебиңди табамын, 90 жаның болсо да азыр тоголото чабамын деп, ошондо Коңурбай боптоп шилдеп чогузго душман жөлү мамындай, кебез белбөө кеңөтүп кечилдин каны Коңурбай, уручугудай урдеми, көк найзанын сундеми, кемердин бери бетитип, өпкүнүн талмай четитип, кабырганын кашытып, кан жүрөктүн башытып, кан бултуган күрөгөч, өзү камбыл эр калча, качырып келип урганда калайманды баштады. Ай, сарала будандан албан кулам эдегетен таштады. Коңторо найзаң урганда эринен артып кетип, албандын үзеңгиде бут кеттиң. Жалынганы бир кудай, жаңжалдын жайың ушундай. Асмандан алданын күнү келдиң алекеңин башында. Анда Манас деги жок, башына 60 эле күмүш гүл келдиң. Ата кудай жараткан, ата барса келбес жайымды көргөнү келген экенмин. Чымачындын канына чымындай болгон жанымды чындап кыргыз журту үчүн бергени келген экенмин деп, ошондо анакең акка мойнум бурсачы, коюм бирге короолош, ашым бирге жоролош, тапкан мүлкүм жыйгандаш, өлүм орток курбандаш, атама ачай куу сүрөн ак балтайдын чубагы, адагайлык жез найзаны, өзүң көргөн унагым көк ала менен көк жалаң, тетиги белестен гана карап турсачы, ыракымсыз душман тей анан кордук кылсачы деп, ошондо анакең бармагын эле тиштеп баш чайкайт. Жалгыздыгым сында жок, жараткан кудай атынууга жан бирге малегиң айкөл Манас жок, ажыбай бакыйганым жок, эч болбоду дегенде кыргандардын баары жок, тирүүлүктүн мүшкүлүн көргөнү келген экенмин, тим эле жанды душманга бергени келген экенмин, каса бүтүп жан кетип өлгөнү келген экен деп, ошондон албан бетке ишти тарт деме, бармак тиштеп баш чайкап, батыр албан көк жалаң, ошондон аңгырап эле көкерез айттым, аңтарылган куу дүйнө жалгандыгы билинди жараткан деп, анакең ошондо гана жандан түңүлдү. Адамдын көзү кетти калактап, буту кетти салактап, арканы жок, жиби жок, байлап алды Коңурбай, астыга салып албанды койтап алды Коңурбай. Баякы айткан сөзүнө көмөк болду Коңурбай, темир аткан торчоңго, тегиз канжар колчоңго, бел байлаган белине, бир доңуздун этине бир жегенде тойбогон баягы жалгыз көзө түшө, ошондо бермегенде болду Коңурбай. Аса бүтүп күн кетсе, батыр мүшкүлдүн жайы мындай, муну ошондо караса, кара калпак кыргагы, каманоздун сыргыгы, астындагы көк чебич, алтайга чуркан бууданы, Эрманоздун тууганы, аламга жетет чамасы, сыргак менен Эрманас агининин баласы, улуу канга жакыткан, ошол экөө бир тууган, аламга чуулган, ошол Манас менен туулган кара калпак эрени. Хан Маназдын берени, жылкы айдабай талаалап, күйүп жүргөн кез экен. Ай караңгы үркүсө, түн эмне болот деп, атага кеткен ала кеп, күн эмне болот деп, кокуста медет болбосом, иттигимди билер деп айтылмышмыш. Учак чын болсо, таңдын мынча күнүндө дардаңдатып сыргагын кара эшек кылар жүрөр деп, уручу кудай урар деп, өзүң көргөн душманга жеке таштап кеттиң деп, өзүң көргөн ала кеп, опот болсоң окустан, ойрон болсоң кокустан, кара эшек кылар жүрөр деп, мына ошондо сыргагың көңүлү бөлүнүп, көздүн жашы төгүлүп, жылкы айдабай белестен күйүп жүргөн кез экен. Ай караңгы бир келген, түн эмне болот деп, артынан албаң элине, эндигинде косалды, күн эмне болот деп, атаңдын бөрү дүнүйө, мына ошондо сыргакжан күйүп жүргөн кез экен. Алмамбет жетип калчаны сайганын көргөн кез экен, сарала жүрбөй самсалап калганын көргөн кез экен, акы такы мүшкүлдүү ала коңурмай салганын көргөн кез экен. Балдар казатын жою мамындай, мына ошондо сыргакжан атаңдын бөрү дүнүйө, каканга кирип кайрылып, кара кылып отурган алекемен айрылып, эки көздөн жоголуп, сокур болуп кеткиче, акараныман айрылып, кокуй болуп жүргүчө, мүйүзүм жок башымдан токол болуп кеткиче, жалгыздыктан айрылып, сопол болуп кеткиче, өлбөй тирүү жүргенде не муразга кетейин, алакем кандын алдында курман болуп кетейин, арышым коюп бирөөнү чал, кудай Алмамбет коюп менин ал деп, ошондо сыргакжан атаңдын бөрү дүнүйө, көңүлү бөлүнүп, көздүн жашы төгүлүп, айбаттанып бакырып, ар кайсы жерден ала келип чакырып, астындагы көк чебич олбуй солбуй камчырып, оң тетиги теминсе, астындагы көк чебич учучудай кыркырап, басып өтсө кара таш талкан болуп быркырап, атаңдын бөрү дүнүйө, кайдан келди билбеймин, алакең эстен танганда эме жалы жетүүгө, темир аркан торуна алакең кирип кетүүгө, ошондон эки бута калганда, кайдан келди билбеймин, кара калпак кыргагы, кабыландын сыргагы, эрендин бирөө будагы, 21ге илинип чыгып келген убагы. Сыргак жайын сурасаң, жекен белге курсанмат, жетим үйгө күбөлсө, жеке киргизип кол салмат, ажалдан кайра тартпаган, өлүм десе сүйүнүп, атаңдын көрү дүйнөгүн өлгөндөн кайра кайтпаган, өкүмсүгөн эр сыргак, колундагы сыр найза кыска кармап алганы, калдай копурду, канган урбай батырды, кебез бербей кеңөтүп, кесилдин каны төрөнү, кабырганы бүтүтүп, үкүн кетитип, өлкөнүн өзү деп, капталдан туштады, качып кетип эр сыргак кайран калча төрөнү, капталдан орун муштады, атаңдын көрү дүнүйө, сыргак айза урганда жер жарылып дүркүрөп, ала салып коңурбай алгаранын үстүнөн кулуңду кулап кетти күркүрөп, ала көнүм коңурбай жаралы болду мамындай, жатты душман доңуздай, оозунан кан кетип, коң төрөдөн ал кетип, күпү күпү жутулуп, күбүрдөй башты көтөрүп, өдө кулу өдөсө, өкүмсүгөн калчанын оозунан карга кан кетет, коң төрөдөн ал кетет, астындагы ал кара туйлап кеткен кыз экен, үкүчүгө коңурга кыйрап кеткен кыз экен. Ала көнүм коңурбай жаралы болду мамындай, атаңдын көрү дүнүйө, жер жарылып дүркүрөп, зор карактан эр калча ала салып сыргактан кулап кетти күркүрөп. Өзүң көргөн коңурбай кээде тилге келе алса, кээде тилге келе албай, кээде көзү көрө алса, кээде көзү көрө албай, жаралы болду коңурбай, жатты душман мамындай. Өзүң көргөн эр сыргак күлүп кетип баратат, коң төрөнү көргөндө ылачыңдай ыктытып, өлүп кетип баратат. Атаңдын көрү калдай улуу копурду, каңаңырбай батырды, төбөсүнөн бассам э, басып канын чачсам э, курмандыкка чалсам э, жүрөктүн караганынан жутуп жутуп алсам э, маштай көзүм ачылып, ооруган жерим басылып, калайманды салсам деп, эй, башын кесип байланып, баягы Манас көдөккө бала кетти душмандын башы мына деп, ошо сүйүнчүлөбө барсам деп, өлүп барат эр сыргак, атаңдын көрү. Эй, ошол кезде мамындай астындагы караты, айтайын десе тил жок, окуро түйгөн чоң чылбыр, 12 бөлүп алгарат, оозго түштөп алыптыр. Атаңдын көрү, аркан бою каразо аттап чыгып кутулуп. Кара чуркап калыптыр, ээрбилдей билесте токтоп жүрөт чоң карак. Ата колуну калган эме дейт, айтайын десе тил жок, эр канчага кылчактап жоктоп жүрөт чоң карат. Кучак болгон куйругун сала албай жүрөт чоң карат. Кудай алган калчаны ала албай жүрөт чоң карат. Карат минтип турганда жана кысыргак кайрат кылганда, ошол кезден алакең ошол айласы кеткен абакең булыгын баратат. Аркан бою каразо, буто бою калыптыр. Темир аркан турчуңгу кийгизген жер уйкуңгу жоотасың уктуга канга тобус муктуга. Анекең кулаганы баратат атаңдын көрү ей. Ушул Коңурбайга кайрылып, анакемен айрылып, не муразга жетейин? Албамды коюп менин ал, андан каран албамды кыргыз элиме белекке кармабай кетейин деп, ошондо сыргыңсан каарланып бакырып, ана деп чакырып, жебеден мурун жетели, жеткен жерде шарала озуктан бек кармап, ошол кезде бүлгүзүп, айдалыдан бир чапчып, анаке олжуган албаңды акканкыга мингизип, өчкөн оту тамызып, өлгөн жанын тиргизип, жолдоштукту билгизип, алып чыктың эр сыргак, аябаган дүмекти салып чыктың эр сыргак. Аман эсен душмандан, кайрынын чогунан, ажалдын мүшкүл богунан, темир аркан толчондон, тегиз канжар колчондон аман эсен албаңды алып чыктың эр сыргак. Атаңдын көрү дүнүйө бура тартып береки эр белдин көк мазар кашатчага келгенде, кайран сыргак мына айтат: Кагынбайын далаке, шайголдогон абаке, жылгындын байында жая кесип жөчөлөң, жалгыз басам душманды жалма бием дечелең. Кел колго сайган багың жок, жесир айтар чагың жок, талазга курган багың жок, дардаңдай турган чагың жок, минте бербей жөнү жок, кокуй албам көзүңдү ач деп, ошондо чыкканда, ошол кезде биреки ошол өлүмдөн сыргак кутулуп, аман жолго салганда, кайран жеңен кадикей кереметти шуркуя алты гүлдүү кап менен, алакандай кап менен, жекей бозду кийгизип, желмаянды мингизип, малдан ачып барды кыдыртып, кыйла шаарды ат бороюн сыдырткан, жердин жүзүн кыдырткан, эбеп деген дарыны кең мисирди чалдырып, таң ошондон алдырган. Атаңдын көрү дүнүйө себеп деген дарыны даңдын башынын ар жагы, кебестин бер жагы Ийокур деген талаанын ар жагында чуңкурдун тогуз тоон урчуктан, томурайган тумшуктан, ошол кезде мээр чөп, мээр чөптүн алдырган муну ошондо каныкей бир көкөргө салдырган, аманат жанды чыркырап кыйнап берген жеңекең, ошол кезде белеке ыйлап берген жеңекең көкөрдө салынуу, бекем жерде багылуу, ошол кезде экишет ошол кол башындай омкоруп алып келип, бир эки бармак сууну томкоруп, таңдайына салганда, шимип жутуп алганда, ооруган жерлер басылып, умачтар көздөр ачылып, ошол жерде берендер жакты кандырып, баспай турган тулпарга баштагы мээр чөп алып келип чалдырса.